Все, болды, баштырайлы. Баки, ну камераны жаппай тұрыңыз, баки. О, сен артқа қой. Мер жауып қалады. Так, вопростар береміздер. Да, задавайте вопросы. Самат Мырзаны ушул жеңишиңизмен куттуктайбыз. Негизи бул чемпионатта канча убакыт даярдандыңыз эле, негизи жеңишти күттүңүз беле, жеңгенден кийин кандай сезимдер болду? Куттугаңызга чоң рахмат, барыңыздарга ассаламу алейкум. Сиздерге барыңыздарга рахмат, күткөнүңүздөргө, ошо колдоп келатканыңыздарга. Ошо жеңишке күтүшмө көп баягындай старания кылганбыз. Көптөн бери уже 1,5 жылдан бери уже гран-при болуп атат. Ошо максатты алда коюп, ошо тренировка кылып, буюрса утуп алдык. Атаандашыңызды жеңген учурда кандай сезимдер болду сизде? Эмоция жакшы болду, что мындай өт тренировка кылгандарым не зря болгондой болуп, ошо өзүлдү таанытып. Негизи спорт тармагына канча жашыңыздан баштап аралашып баштадыңыз? Именно бокста ошо 12 жашымдан бери, уже ошо 11 жылдан бери уже спорт тармагында сизди колдогон инсандар, өзгөчө поддержка бергендер кимдер? Адам эң чоң мотивация берген ошо. Самат, эми профессиональный бокска өтөсүңбү, же болбосо ушул спорт ММА'де кете бересиңби, кандай? Жок, буюрса профессиональный бокска өтөбүз. Профессиональный бокс, бул жерде редко контрактта бир бой калды. Кулак азыр 70 килограммда пояска урушам буюрса. И ошо кандай жакшы приложениялар болсо дагы урсак болот, бирок а так өзүбүздүн целибиз профессиональный бокс. Финал боюнча айтсам, Самат Белгруш биринчи раундда агрессивдүү баштады, экинчи раундда дагы алып жатам деп айтты өз сөзүндө. Сен кандай баа бердиң 3 раундда? Алгачкы 3 раундда кандай баа бердиң? Сен кандай келет? Өзүм оюнча биринчи раунд судья болсо мага нокдаун считать этти, бирок ал жерде ударда болгон жок, чынын айтсам, өзүм жакшы чувствовать эткам. Биринчи раунд алга кетсе да, экинчи, үчүнчү раунд мен алып аткам, точно. И 4-чү раунд өзү бизден көптөн бери ошо полностью тренировка кылганыбыз, готовность ошого болгон, ошону вымотать тертип, ал билебиз, что чарчайт, ошо өзүбүздүн выносливость менен утабыз деп, ошо самый главный эмоция аны бердирип, как бы. Теперь можно на русском, да? Пожалуйста, скажите, есть общая информация, где вы родились в Кыргызстане, ваша малая родина? Родился я в Бишкеке, а сам я из Оша, с Ноухата, Ноухатский район, Кулатов, поселка Кулатов. И вот в 3 года переехал с отцом в город Тюмень, с родителями. Спасибо. Насколько приехали в Бишкек, в Кыргызстан? Вообще, какие у вас планы вот здесь? Сейчас я приехал отдохнуть сюда, побыть с семьей, отдохнуть чуть-чуть, немножко забыть, можно сказать, тогда бои. Хотя бы это лето отдохну и потом к новым вершинам и снова пахать. Так, какие планы после хардкора теперь? Планы после хардкора. Сейчас у меня по контракту еще бои есть на хардкоре. Я хочу их закрыть
забрать пояс там 70 килограмм, еще хорошие там условия будет подраться и потом уже профессионально боксе. Отлично. БМВ где? Когда доставят в Кыргызстан? Скоро прибудет. Вы вообще BMW. уже ездили хоть на ней, да? Честно скажу, нет еще, он, не знаю, до сих пор на арене стоит. Его просто еще не переоформили. Через неделю, через 10 дней переоформление закончится и привезу сюда. Все. Сейчас, что скажете ребятам, которые равняются на вас? Подрастающее поколение. Тренируйтесь, ведите себя достойно, ведите здоровый образ жизни, ставьте цели и добивайтесь их. Спасибо. Анан Самат, ошол хардкордо беттеш өткөрүп жаткан мушкерлер буга чейин баягы пресс-конференцияларда алып баруучу мисалы уюмдун президенти кимге ишеним көрсөткөндө элдин баягы кимге ишеним көрсөтөсүңөр дегенде сен атаандашыңа айткан экен да 90% ошол утат депчи, айрымдары ошол өндүрүш үчүн бөйрөгүбүздү бергенге даярбыз, квартирабызды бергенге даярбыз жана башка дептир да. Ошондой айткан сенин спорт жаатындагы мындайча айтканда коллегаларың сүйлөштүңбү же сүйлөшкөн жок? Жок, вообще алар не айткандарды даже вообще ойго койбойбуз бизче. Биз өзүбүз билебиз, что на что мы способны. Алар не десе что десин. Сөз менен ар ким любой нерсе айтып берсе болот, а вот делом доказать это не все могут дегендейчи. Тамаша ретинде баягы бөйрөктү бер деген жоксуңбу? Бөйрөктү, квартираларды. Жок, алар андай эле. Жок, рахмат. Аренадагы поддержка жөнүндө айтсаң, кыргызстандыктар көп болуп, сени ушул жерде Ооба, Москвада да абдан да чоң, көп бизден көрмандар, ошолор келип колдоп кетишкен. Поддержка жаман сонун болду. Адам көп болду. Аренанын жарым эле кыргыздар болду деп ойлойм. Ошо анан не только кыргыздар, башка улуттар дагы болет этишип атты. Бул бизди мотивировать этип, всё дагы больше иштеген максат болот, аракет болот. Калмыков сага вызов таштады, вес келтирсең беттеш болот деп өзүмдүн сөзүмдө айттым. Ал салмак келтире алабы негизинен, кандай ойлойсуң? 70 жок, ал келтире албайт. Мен көтөрүшүм керек болду да, мен уже болду, уже только өзүм условиямда мукша турган боло албайм, как бы. Өзүм условиям коюп чыккан болсо чыгышат, чыкпаса чыгышпайт. Профессиональный бокста өтүш үчүн промоутерлер кызыгыштадыбы ошол жөнүндө? Ооба, буюрса за океан болгон максаттар дагы бар, ошол жактан профессиональный баштап. Самат. Сага бир суроо. Кыргызстан сен үчүн эмне? Жизнь. Красавчик. Самат, бери.